Ассалому алейкум, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта сиздерге дагы бир жакшы, атактуу саяпкерлердин колунан сатылып жаткан, улакка таамай кирген Булат Карабайыр тууралуу маалымат бере кетсек, аттын жашы 5 жашар экен, эки асый болуп калыптыр. Атты көрүп турасыздар, өтө келишкен, көкүрөктүү, жоон, таза кара байыр жылкысы экен, туугандар. Дарегин тактап өтсөк, Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнүн жакшы чабандездердин колунан сатылып жатыптыр. Атты видеону акырына чейин көрүңүздөр, класс басууну унутпаңыздар, бөлүшүп коюңуздар видеону. Ат адамдын канаты деп бекеринен айтпаса керек. Атты көрүп баа бериңиздер, туугандар. Мына, көрүп турасыздар көкүрөктөрүнү, ордунан чуркагандарыны. Ушул атка кызыккандар болсо, эгерде экранда көрүп турган 9996 702 054 385 номери менен байланышып көрүңүздөр, дагы да ээсинин өзүнөн толук маалымат аласыздар. Бизге айткан баасы 3000 АКШ доллары, кеми бар экен. Бул атты алсаңыздар, күйбөйсүздөр, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар атты. Класс басып, бөлүшүүнү унутпайбыз, туугандар.